Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 24-жылы мен сиздерге ХБКда жайгашкан беш кабаттуу общежитиянын төртүнчү кабатынан сатыла турган бир комната тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту жакшы, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар экен. Мен турган жер бул ХБК району. Бул беш кабаттуу общежитиянын адреси болсо Салиева 22Б, туугандар. Мына, домдун алдын көрүп атасыздар, кеңири экен, кадимки эле домдордогудай сонун. Анан ориентирди сиздер ХБКдагы мына ушул Манас ата мечитин алсаңыздар болот. Мечиттин эле жанында жашап каласыздар, туугандар. Могул жакта Дөөлөт мончосу жайгашкан. Жакшы, локациясы өтө сонун. Сатылуучу бир комнатабыз болсо төртүнчү кабатта, биринчи подъездде, туугандар. Подъезддерин көрүп атасыздар, таптаза, кеңири экен. Төртүнчү кабатка чыгып, мынау бронированный эшикти ачып кире турган болсоңуздар, бул секция болуп калат, көрүп атасыздар. Бир секцияда төрт комната жайгашкан, бир комнатасы сатыкка чыгып атат. Анан, туугандар, мына караңыздар, подъезддери мага жакты, кеңири, таза, сонун экен. Анан могул жактагы бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Киргениңиздерде мына оң тарапта санузел, ажаткана, душ баардыгы ушул жакта. Түз жүрсөңүздөр кухнясы, могул жакта болсо мен айткан төрт комната жайгашкан. Секциянын ремонтун караңыздар, туугандар, таптаза, жарык, сонун болуп турат. Мага жакты, өтө сонун экен. Условияларына келе турган болсок, суу, свет, природный газ, центральный отопление баардыгы бар, туугандар. Мына ушул комната сатыкка чыгып атат, жалпы аянты 18 квадрат метр. Мени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат, туугандар, бир гана килемди эле алып кетем деди. Мына, центральный отопление бар, туугандар. Мына, чоң шкафты деле калтырып коем деди, шкаф даяр экен. Анан могул жакта кладовкасы деле бар. Салат, варенье, кийим, бут кийим бүт баардыгын ушул жака коюп коесуздар, кудай буюрса. Ушундай, ремонту жакшы экен, мага жакты. Эч кандай бир кыла турган жери деле жок, вложение. Алып эле, кудай буюрса, көчүп келип жашай бересиздер. Айнек терезелери жөнөкөй, бирок алмаштырып койсоңуздар деле жакшы. Мына, туугандар, мына мен жанагы айткан Манас ата мечити, ХБКнын эң чоң мечити. Ошол мечиттин эле, кудай буюрса, жанында жашап калат экенсиздер. Сонун, төртүнчү кабат. Өйдө тарабында дагы бир кабат бар, билесиздер аны. Так, техпаспорту бар. Сатып аткан себеби башка мындай жаңы домдон квартира алып атат экен, үстүнө акча кошуп. Ошол себептен эле сатып дагы минейин деп мага информация берди, туугандар. Андыктан эч камсанбай ала берсеңиздер болот. Мындай общежитиялар тез эле сатылып кетет азыркы учурда. Себеп дегенде, квартиралардын баасын билип атасыздар, 3 миллиондон жогору болуп атат. А бул жерде акчасы жеткендер ала берет, туугандар. Мына, көрдүңүздөр, э? Колдон келишинче маалымат бердим. Мына, туугандар, мага жаккан жери секциясы өтө сонун экен. Жапжарык, таптаза болуп турат. Мына, бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Мына жагы болсо санузел, ваннасы, унитаз, ванна, аристон баардыгы бар. Ал жакта күзгүсү деле бар экен. Ушундай, ремонту жакшы. Так, дагы кандай маалымат берсек? Техпаспорту бар деди. Закон түрүндө өзүм өткөрүп берем деди, туугандар. Мына, бул жагы кухнясы. Ал жакта раковина, күзгү, стиралка, холодильник баардыгы бар экен. Айнек терезелери бул жактыкы пластик. А бул жагы мына домдун арты. Ориентир сиздер мына ушул Дөөлөт банясына дагы алсаңыздар болот. Банянын жанында эле, кудай буюрса, жашап каласыздар. Баняга кирип чыгып турасыздар, мындай айтканда. Жакшы да. Так. Ушундай. Комнатанын жалпы аянты 18 квадрат метр. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган ошол комнатанын баасын айтайын эми. Канча дей турган болсоңуздар, айткан баасын эч ким сатпайт, билесиздер. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Ушундай даяр сатылуучу комнатаны колдон чаппаңыздар. Шкаф калат. Мына жакта даяр кладовкасы бар. Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган достарыңыздарга ушул видеону жөнөтүңүздөр, балким ушундай сонун сатылуучу комната издеп жүргөндөр.